Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусуна жумуш сапарынын алкагында Кызыл Кыя шаарындагы кант ТШП компаниясынын шифер чыгаруучу заводунун курулушунун жүрүшү менен таанышты. Компания Кыргыз Республикасынын өнөр жай тармагында 10 ири салык төлөөчүлөрдүн катарына кирет. Бизде эң негизги шифер чыгат мыякта. Кантта бирок шифрден башка дагы труба жана түстүү, түссүз шифрлер да чыгат. Азыркы убакта деген биздин өндүрүш участогубуз Жалабат, Ош жана Баткен областарына сатабыз. Эми заводдо 150 жумушчу ордун түзүү пландалууда. Өндүрүш өлкөнүн түштүгүндө шиферге болгон муктаждыктарына жооп берүү үчүн курулган. Алдыда Өзбекстан менен Тажикстанга экспорттоо планы бар. Ишкана жылына 3 миллиондон ашык даана шифер даярдап чыгарат. 2019 жылы Кызыл Кияга завод куралы деп основной вопросу Ош Бишкек жолун нагрузкасын азайталы. Себеби канттан производство болуп, бияка алып келгенде жол бузулат. Көп транспортту күнүнө 40 фурага чейин жөөчүбүз. Ошону биз жокко чыгаралы, на месте производство кылалы деп цементный заводдун жанын тандап, ушул жерге завод түшүрдүк. 2020 жылы пандемия убагында өкмөттүн жардамы менен бизге пропускарды берип, ушул курулушту аяктатып, 2020 жылы июль айында баштадык ушул ишти. Азыр Кудайга шүгүр, производственный мощностторду уже жетишип атабыз. Жапаров өз сөзүндө кант ТШП компаниясынын Кызыл Кыядагы өндүрүш участогунан чыгарылган шиферлер алгач Баткен облусунда ипотекалык негизде курулуп жаткан үйлөргө берилиши керектигин жана базар баасынан арзан болушун белгиледи. Баткен облусунун жарандары үчүн киреше салыгынын ставкасы 2 эсе кыскарып, бир катар жеңилдиктер каралууда. Муну менен катар ишкерлерге колдоо көрсөтүлүп, ишмердүүлүгүн токтоткон ишканаларды жандантууга салым кошулмакчы. Өлкө ичинде иштебей турган 23 ишкананы өкмөт быйыл жандантуу планы бар. Туруп турган ишканаларга айтып атабыз, сыртка чыгарып сатам десеңер, транспортный расходуңарга чейин биз таап бергенге, жардам бергенге биз даярбыз деп атабыз. Ошентип өкмөт, анан ишкерлер, бизнесмендер, инвесторлор жергиликтүү бийлик бирикмейинче мындай чоң ишканалар жүрбөйт. Биз бул ишкананы жүргүзөбүз буюрса. Жетекчилер Айдеркен Сымап комбинатынын ишмердүүлүгүн жандантуу мүмкүнчүлүктөрүн да карап чыгышты. Дубаташ Кыргыз Түрк компаниясы Айдеркен Сымап комбинатына жана Кадамжай Сурма комбинатына инвестиция кылууну көздөп, мындан тышкары кенин иштетүүнү мерчемдөөдө. Азыркы убакта биз ремонт иштерин баарын бүтүрдүк. Бүт бардык иштерди ремонттук иштерге байланыштуу калды. Анан уже сырьевой базаны уже чечелде өкмөткө кайрылган болчубуз. Лицензия Кадамжай Сүрмөнө комбинатына Акташский площадьды уже бөлүп бердик Кыргыз геологияга. 30% Кыргыз геология ала турган болду, 70% инвесторго бере турган болдук. Ошондой эле бияктан 6 жылга месторожениясында гана сүйлөшүп атабыз. Ал Айдаркен комбинат менен иштеп калат. Мындайча айтканда жумуштор башталды. Компания Кадамжайда 800 жакын Айдеркен заводунда 1000 жакын жаңы жумуш орундарын түзүүнү көздөөдө. Учурда Айдеркен Сымап комбинаты сымап жана сурма кендерин өндүрүп, Россия, Түркия жана Араб өлкөлөрүнө экспорттоодо. Перизада Ташиева, Зайыр Абдыкеримов, Улкан Зундугызы, Пирамида.